Мындан сырткары, бул дарактын жалбырактарынан шире жасалып, элдик медицинада да кеңири колдонулат. Тагыраагы, ичеги, өт, ашказан илдеттерине жана бронхитке каршы. Айрым мамлекеттерде кадимки салаттарга да колдонушат. Европа өлкөлөрүндө кут даракты үй жана күнөсканаларды жылытуу үчүн отун катары пайдаланышат. Кызыгы, салмагы жеңил болгон бул жыгачтардан чыккан оттун табы кара алтындан да көбүрөөк дешет. Ал эми газ менен салыштырып караганда, 1 тонна кут дарактын күйүшү 400 кубометр газдын энергиясына барабар. Мындан улам, чет элдерде даракты иштетип, гранул түрүндө отун даярдашат. Анын баасы тоннасына 100 еврону түзөт. Кут даракка суу көп сиңбегендиктен, салмагы жеңил басат да, узак жылдарга сактоого болот. Бул тарыхы, бул өзү тарыхы Япония, Кытай. Эми бул жактан, Европадан буну жаңы сортторду мындай чыгарды да, суукка чыдай турган, ысыкка да чыдай турган, аябай мындай жакшы сортун чыгарып берди. Z07 деген бул сорт. Жыгачы деле башка эмелерге караганда кичине баасы, сапаты жакшы. Бир гана бак эле болбойт, бул каражат аябай жакшы, чоң бир пайда болот да элге, элибизге. Жерди да аябай камсыздандырат. Анан кийин бир кайра кайра эле эме кыла бербейсиз да. Бир эгип койсоңуз, мөмөсүн бир сизге дагы, небереңизге да жетет да, ала бересиз. Кут даракты бир гана ишкерлик багытында эмес, ландшафт жана бакча үчүн бир эки түп олтургузуп койсоңуз да болот. Башка бактардан айырмаланып, жалбырагы көлөмдүү келгендиктен, аба иштеп чыгаруучу фабрика сыңары. Ошол эле маалда сирень сыяктанып ачкан гүлдөрү 2-3 айга чейин көрк берип, жыпар жыт да бөлүп чыгаруу жөндөмдүүлүгүнө ээ. Мындан улам, бал арычылар бал чогултуу максатында да өстүрүшөт. Айта кетчү жагдай, кут дарактан чогулган бал таза, өңү тунук келип, жогору бааланат. Дагы бунун дагы бир жерлери бар, аябай жакшы. Бул бал арыга жакшы, бир гүлдөй турган, 3 жылда гүлдөйт, 15 күнгө чейин гүлдөп турат. Бал аябай тез чогулат экен да. Анан бул эмнеге протеин, мал жаныбарларга аябай жалбырагы тоютка аябай сонун да. Бул беденин эмесине кетет экен да, тез семирет. Жалбырагын тооктон баштап тиги чоң жаныбарларга чейин жейт. Жалбырагын, астыңкы жалбырактарын үзүп туруп бере берсеңиз да болот, бийик өсөт. Ага бул тез өсөт, аябай тез өскөндө өзүнчө эле бир 2-3 жылда эле көрүнүп калат да алыстан, бир токой болуп. Мындай кайракы жерлерде, бош жеткен жарларды эксеңер, аябай жакшы. Баягы айтып атпаймынбы, бир тамыры өтө терең кетет. Бир 2 жыл жакшылап сугарып турсаңыз, уже кайракы жерлерде эле мындай токой болуп кетет. Кыргызстаныбызды жашылдандыруу деген аябай сонун да. Бул канча, эгер бизде динде, исламда айтылып атпайбы, эгер бул жашыл, сиз өткөндөн кийин да ушул жалбырактын, бактын түбүндө адам көлөкөсүнө отурса дагы, куштар келип жалбыраган жесе дагы, мөмөсүнөн ким пайдаланса дагы, ага соо бара берет да ал кишиге. Ушун бак отургузайлы. Бул аябай кирешелүү, кут дарагы деп атпайбызбы, кут алып келе турган. Кудай буюрса, кичине мээнет кылып койсок, Кыргызстанды, бүткүл Кыргызстан эгер ушу менен пайдаланса, башка жактан карагай, тигиндей келбестен, өзүбүздө өсмөк, өзү камсыз болуп, даже керек болсо четке өткөрсөк да болот да. Себеби, кудай буюрса, биздин жерибиз жакшы, суулуу, суу бар, канча жерлер бош жатат.